Саламатсыздарбы, Кыздар сүйлөсү медиа порталынын сүйүктүү көрүүчүлөрү! Бүгүн мен сиздер менен Өзгөн кыздар федерациясынын кабарчысы Кимсанова Алиса болмокчумун. Өзүбүздүн өзгөндүк ырчы кызыбыз менен сиздерди тааныштырып өткүм келди. Анда эмесе, өзүңдү жакындан тааныштыра өтсөң. Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Мырзаки айылынан болом. Атым Гүлзира, 15 жаштамын. Гүлзира, деги эле мен сени сахналардан, мектептен ырдаганыңды көп көрүп калам. Сени канчадан бери ошо чыгармачылыкка баш бактың эле? 7 жашымдан бери. 7 жашыңдан бери, демек, сен чыгармачылыкка баш баккансың. Сенин үйдөгүлөрүңдүн буга болгон көз карашы кандай? Үйдөгүлөр мени колдойт. Чыгармачылыкка болгон көз карашыңды, демек, үйдөгүлөрүң колдойт. Анда эмесе, өзүңдүн талантыңды бөлүшүү катарында менин бул жакта сүйүктүү досторума ырдап өтүпсүң. Ай, жүрөгүмдүн ээси сенсиң, таба албай жүргөн берекемсиң. Аяламдагы жалгыз бир адам, ошол жаным жалгыз сенсиң. Жарык чачкан таңым сенсиң, жанымда жүргөн көлөкөмсүң. Жандай көргөн жалгыз адамым, жалындап жүрсөк бирге деймин. Карап, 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 бир өзүңдү самап, самап, самап олтурамын эстеп алып, анан мен махабатка батып барам, жаным. Үнүңө, талантыңа береке, Гүлзира! Аябагандай сонун ырдайт экенсиң. Сага анда эмесе чоң рахмат. Талантыңа талант кошулуп, ар дайым сени келечекте ийгиликтер коштоп жүрсүн.